Тайгарадан бир короо тайларды тартып атам. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, Улуттук спорт каналынын катталуучулары! Бул чыгарышта сиздерге мен мына ушул бир короо, бир эне, бир үйүр, бир үйүр болгон мына ушул тайларды тартып, маалыматын алып берейин. Анда эмесе сиздер каналды колдоп, сөзсүз катталып, лайктан басып, тай издеген тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Бул тайларды тааныштыра берели. Кандай аттын балдары, каерден, ушул айылбы? Эми ошо өзүбүздүн бээринин балдары. Канча баш? 12 баш да. 12 баш. Ошо жакшы эле атка коюлган, жакшы аттын балдары. Жаштары кандай? Жаштары ушу 1 жаш болуп калды да. 1 жаш, калта тай. Калта тайлар да. Жабагы калта тай, мындайча айтканда. Ооба, калта тайлар. Жакшы экен. Ошо жайлоодон кечээ айдап келдик. Ошо кичине тыйын керек, сатыш керек болот. Ден соолуктары баары жакшыбы? Жакшы, жеп ичиштери жакшы баары. Жакшы экен. Кыйла оңолуп калыптыр, арык эле буларчы. Жакшы экен да, бир үйүр үйрөнүп калган, чогуу жүргөн тайлар экен да, демек. Чогуу жүргөн тайлар. Ээндери хам, тамгалары хам бир баары. 12си тең эркекпи? 12си тең эркек. Жакшы экен. Баардыгынын буту колу, ден соолугу жакшы, э? Буту колу таза, ооба. Анан немеге, бойлоруна, орто, кичине, чоң, көз өлчөмгө? Эми арасында чоңдору бар. Ооба, анан сал майдарактары хам бар. Бул чоңдору көп да, көбү чоңураак. Үчөө, төртөө кичинекей болушу мүмкүн. Жакшы экен. Азыр мен жакындан дагы аралап тартайын эмке. Ооба, аралап бер. Анан ошондо кандай, бирден баалообу же оптумбу? Оптум эле ушу. Эме кылсак, 55тен деп коем. 55тен. Анан тамдап ала турган болсо дагы сүйлөшөбүз да, эми бул жерде чоңдору да бар да. 55тен ками бар деп, эгер оптум алса, 55тен ками бар, түшүрүп беребиз да. Чоңдору көбүрөөк экен бирок, э? Чоңдору көбүрөөк да. Жакшы экен. Анда мен жакын тайга карап соода кыла беребиз. Жакындан тартып берейин. Жалпы общий үлгүчү баасы 55тен экен. Ооба. Соодасы болот, кеми болот, э? Ооба, кеми болот. Анан терип алсаңыздар дагы болот экен. Ким тай издеп аткан болсо, мына мен жакындан акырын тартып берейин, сынап, байкап баалаңыздар дагы, тандап, ошол тайга алыста болсоңуздар акча которуп, жакын болсоңуздар келип көрүп алсаңыздар да болот. Же болбосо оптум алып кетип сатсаңыздар дагы болот экен. Жайлоодон кече айдалып келген тайлар экен негизинен. Мындай өтө деле кичинекей жок экен. 1 жаш тайларга болсо, менимче, жакшы эле экен. Балалар дагы жакшы, малдын арт жактарына бурулуп калды, баарын байкап көрсөтө берейин. Болбосо бирден чубатып өткөрөбүзбү, азыр дагы көрөбүз. Жоош экен тайлар бирок. Кармалганбы, а? Ошо. Араласаң качпайт экен. Түркүн түстөгү. Салсаң унчпай туруп, баары кармалып. Түркүн түстөгү тайлар экен да, каалаган түсүңөн тандап ала турган. Эми мен алды жагын өтөйүн дагы, баш жактарынан тартып берейин. Арт жактарын көрдүңүздөр. Бер жака уруп койгун. Тайларды буруп койгун, мондай чубатайлы эле бирден. Бура болду, көп сүрбө. Өздөрү чубасын бирден. Мынакей. Тос тур, бери тос, тос, э. Бер акайда, бер акайда. Бер айдер, э? Айдер. Кетти. Жакан. Келип туруп эле бурулуп кетип атышат да. Чудайшы кашка. Жол баштачы. Бул жактан да бирөөсү келип калды айнан. Чубап аткандарын да тартып берейин. Ушул тайлар экен. Тайлар дареги Жалал Абад областы, Тайгара шаарга карайбы, шаарга карайсыңарбы? Тайгара. Өткөндө районго карайт, Сузак район деп койсом, көрүнгөн урушуптур мени. Тайгара шаарында турат тайлар. Тайгара шаарында ушул тайлар. Чалып байланыша берсиңер, мен номерин калтырайын.